Ушул зөөкүр, өзүмчүл, кара ниет жемкорлор биздин элди бөлүп жарып, мамлекетибизди жок кылып, сен эркин, өз мамлекети бар, өз жери бар, эли бар, ата теги бар, жаран болуп чоңоюшун каалаган үчүн эле мен бүгүн сен үчүн жана сага окшогон кичинекей перзенттердин укугу, алардын өнүгүү өсүшү үчүн күрөшүп жатам. Өз жанымдан артык көрүп өлкөмдү, өксүп жаздым бул катымды өктөмдү. Өйдөдөгү бейманаттын кабагы өгөйсүнүп өз элине бүркөлдү. Өткөн сымал өтүп кетчү өмүрдө өтөт баары, түйүп алгын көңүлгө. Өлгөн чөктү эми сага эскертем, өлкө башчы, арам ишке көмүлбө. Билип турам, сен эмнени самадың, буйрук берип сотторуңа камадың. Бийлик элден турарлыгын унутуп, баатырсынып мыйыгыңдан карадың. Басып алат бийлигимди дедиңер, маалым болду жалпы журтка кебиңер. Бүтүп калган тактыңарды эмне кылам, бүт баардыгын ансыз деле жедиңер. Коркпогула, мен бийликке умтулбайм, мансапка да силер сымал жулкунбайм. Калкым үчүн аябагам жанымды, калың элдин арасында унутулбайм. Көргөнүмдү айтам дагы, сындаймын, өз калкыма кыянатты кылбаймын. Колдорума темир кишен салдырдың, кордугуңдан коркпойм дагы, сынбаймын. Кудай бар, Кудайга аманат койдум, Кудай бар. Жүргөн болбосо жүргөн, эми бул түбөлүктүү деп ойлобоймун. Башынан айтып кеткендей эле, түбөлүк эч ким башчы эмес, аны түшүнбөй коюу жакшы эмес. Бийлик биздин оозубузду жапканга аракет кылып жатышат. Камоо, куугунтук, басым, кысымдар. Бирок биз ушундай тоскоолдуктарга карабастан ишибизди улантып жатабыз. Бизди Патреондон колдоңуз. Бул эмне үчүн маанилүү? Сиздин колдооңуз бизге көз карандысыз иликтөөлөрдү жүргүзүп, коркунучтарга карабастан чындыкты айтууну улантууга мүмкүнчүлүк берет. Бизди кантип колдой аласыздар? Төмөнкү шилтеме аркылуу өтүп, Темиров Лайф Patreon баракчасын ачыңыз. Өзүңүзгө ылайыктуу катталуу деңгээлин тандаңыз. Сиздин колдооңуз бул чындык үчүн салым, ал эми биздин бонустар бул жөн гана кошумча белек. Картаңыздын маалыматтарын жазыңыз же PayPal'ди тандаңыз. Ушу менен болду. Биз чындык үчүн күрөштү уланта беребиз. Көз карандысыз журналистиканы колдоңуз. Шилтеме төмөндө.